Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Атазов Шайлообектин апасымын. Мен бүгүн кайрылуу жасаганга муктаж болдум. Канчалаган текшерип, канчалаган артынан текшерүүлөр болгондо, мен көңүл бурган эмесмин, балам ак ийилет, бирок сынбайт деп. Бүгүн ушуну кайрылууга муктаж болуп кайрылып атам. Садыр Жапаров президент, УКМКнын начальниги Камчыбек Ташиев, ушул баланы өзүңөрдүн колуңарга алып, баш аягын баардыгын текшерип берсеңер, кайсыл жерде кандай күнөөлүү, агын ак, карасын кара деп эл алдында текшерип бериңиздер. Бул бала дайым элим үчүн, жерим үчүн деп жүрөт. Эч качан бир душмандык кылып же бир жамандык кылган бала эмес. Дайыма айтчу: «Апа, Кыргызстан канткенде оңолуп кетет, апа?» — деп. Балам, жалгыз нерсе, жалгыз адам эч нерсе кыла албайт, колунан эч нерсе келбейт деп койчумун. Бирок быйыл депутаттан кеткенден кийин леченияга барды, 40 күнгө даватка чыгып келди. Бул дават деген сонун нерсе. Аллах менен сүйлөшүп, Аллах менен ибадат кылып келет, ибадатын толуктап келет, иманын бекемдеп келет. Бул жаман нерсе эмес. Бул бала Аллахтан коркот, Аллахты жакшы тааныйт, бирөөнүн бир тыйынын жебейт. Мунун үйү кабат кабат үйлөрү жок, гектирлеген жерлери жок, шагыраган бизнестери жок, өзүнүн өнөрү менен жашап келе жатат. Муну текшере берип, текшере берип, баардыгы чарчап бүттү окшойт. Эми дагы эле текшере бергиле, эч корко турган жерибиз жок биздин. Ушунчалык дүйнөнү дүңгүрөтүп, дүйнөнү багынтырып, Кыргызстандын желегин желбиретип, Кыргызстанды канчалаган өлкөлөргө тааныштырып келген баланы барып барып камап койсоңор, уят эмеспи? Бул кандай заман болуп атат, кандай бийлик болуп атат? Башка адамдар бүт карап турат. Мына 2 күндөн бери менин үйүмдү звонить этип, келип тешип беришти: «Эй, бул кандай деген нерсе болуп атат, мынандайбы, анандайбы?» — деп сурап. Мен бирок сабыр кылып, аларга жакшы жооп берип коюп атам: «Майли, бул дагы Аллахтын сыноосу, Аллах берип атат, бул күндөрдүн аркасында жакшы күндөр келет, жакшы неаматтар бар», — деп. Майли, бул күндөр өтөт кетет. Бирок эртең менен саат 7де келип, баскынчыларды баскандай эшиктерди тарактатып, тепкилеп, сындырып, балдарын чыркыратып, ыйлатып кеткени эң жакшы иш болбоду, эң жаман иш болду, жакшы иш болгон жок. Олор мактанып атса керек: «Биз Шайлообек Атазовду биз мынандай кылып келдик», — деп. Жок, бул күндөр өтөт кетет, бир күндөр келет. Аллах Тааланын өзү айткан жери бар: кимди кордогон болсоң, кимге жамандык кылган болсоң, ошол жамандыкты көрмөй сайын сенин жаныңды албайм деп. Бир күн келет, сенин неберелериң чыркырайт, балдарың чыркырайт, катының чыркырайт, энең чыркырап ыйлайт мага окшоп. Бул дүйнөдө ыйлабаган болсо, акыретте ыйлайт. Көзүңдү ачкын. Бирөөгө душмандык кылып атканда, биринчи өзүңдү ойлогун: менин энем кантет экен, менин балдарым кантет экен деп. Сен өзүңдү ойлоп туруп душмандык кылгын. Адам өлтүргөндү дагы анчалык кылып алып кеткен эмес автоматтар менен. Жөн эле чакырса дагы, балам бармак менин, эч жака качып кетпейт менин балам. Мен дайыма айтамын: ок тийсе дагы алдыңдан тийсин, артыңдан тийбесин деп. Мен 45 жашымда жесир калгам, ушул балдарды кыйналып чоңойтконмун. Эч кимдин бирөөсүнүн бир тыйын алдырбай, арам жедирбей чоңойтуп келгем мен. Ушуну текшерип бергиле эми.